Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туу күнү 1992 жылдын 3 мартында Жогорку Кеңештин токтому менен бекитилген. Мамлекеттүүлүктүн негизги атрибуттарынын бири болгон туу күнүн салтанаттуу белгилөө Лейлек районунда да өттү. Өлкөбүздүн башка саласын колго кармап, жөө жүрүш уюштурулду. Район аймагындагы мекеме ишканалардын өкүлдөрү, райондук администрациянын кызматкерлери жана жаш жеткинчек окуучулардын катышуусунда уюштурулган иш-чара 5 мартта Калпак күнү да кошо белгиленди. Район акими жана Разаков шаарынын мэри куттуктоо сөздөрүн сүйлөштү. 2016 жылы тарых жана маданият жылы деп жарыялоого байланыштуу жана кыргыз элинин улуттук баш кийиминин маанилүүлүгүн сактоо максатында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши менен кеңешинин токтому менен 5 март жыл сайын Ак Калпак күнү деп белгиленип келет. Өлкөбүздүн эгемендиги менен эркиндигин айгинелеп турган мамлекеттик туубуз улуу кыргыз элинин рухий дөөлөттөрүн тарыхый басып өткөн жолун чагылдырып турат. Эзелтеден эле элибиз кызыл туунун астында бир муштундай биригип, өз алдынча мамлекет, өз алдынча эл болууга умтулуп, намысын бийик кармап келишкен. Ошентип тарыхта Кыргыз мамлекеттүүлүгү түптөлүп, даңазаланышына желбиреген кызыл туубуз айныгыз далил болуп берет. Бүгүнкү күндө кызыл туубузга мамиле улам тереңдеп, ага урматсый артылып барат. Ар бир кыргызстандык жарандын, айрыкча жаштардын атамекенге болгон атуулдук ыйык сезимин, патриоттук духун көтөрүп, мекенин сүйүүгө түздөн-түз идеологиялык кызмат аткарууда. Жылда 5 мартта Кыргызстандын улуттук баш кийим Ак Калпактын урматына Ак Калпак күнү белгиленип келет. Бул күн Жогорку Кеңештин 2016 жылы улуттук баш кийимдин маанисин сактоо жана сыйлоо, улуттук салтты колдоо жана элдин кыргыз маданиятына болгон сыймыктуу сезимдерин ойготуу максатында кабыл алынган. Кыргызстан келечекке парак болуп, жеңиштен жеңиштерге алып келип, алолоп желбиреген кызыл желек, атабыз Эрмановдан келген белек. Турган дүйнөдө Ак Калпакты барктабай, ийиш керек үйгө катып сактабай, майрам экен бүгүн кийдик болду деп, жакшы эмес эртең чечип таштамай. Ал эми өзүңүздөр жакшы билгендей, ушул азыркы учурда мамлекетибиз үчүн ушул өтө бурулуш мезгили болуп турат. Анткени биздин мамлекетибиздин ушул көп жылдан бери өнүгүп келе жаткан экономикасы көтөрүлүп, өнүгүп, ошол өнүгүү жолунун алдында турат. Ушул учурда айрыкча ушул мамлекеттин символу болгон туубуздун, башыбыздагы ак калпагыбыздын өзгөчө мааниси бар деп ойлойм. Бул биздин жаштарыбызды тарбиялоодо, аларга келечекте ушул жакшы ушундай бир демилге берүүдө бул мамлекеттик символдорубуздун ролу өтө чоң деп ойлоймун. Эскерте кетсек, Кыргызстандын жаңы желеги тууралуу мыйзамга президент кол коюп, Жогорку Кеңеш тарабынан 2023 жылдын 20-декабрында кабыл алынган. Фарида Убайдуллаева, Бакыт Сейитов, жаңылыктар.